Устаз, сүйүү жөнүндө айтып бериңизчи, сүйүү барбы же жокпу? Кандай жок? Ыймандуулар Алла Тааланы жакшы көрөт, эң катуу жакшы көргөн. Ата энени жакшы көрөт. Албетте, сүйүү бөлөк, аялдыкы бөлөк, ата эненики бөлөк, Алланыкы бөлөк, пайгамбарыбыздыкы бөлөк. Ар биринин сүйүүсү бөлөк. Алла Субханаху ва Таала жакшы көрдү, бул ааламды жаратты өзүн таанытыш үчүн да. Даже ушундай дагы бар: ала ла имана лиман ла мухаббата ла. Алланы жакшы көрбөгөн адамдын ыйманы жок дейт. Ошон үчүн, иншалла, мусулман адамдар бири бирин да жакшы көрүш керек, Алла үчүн Алланы да жакшы көрүш керек. Бир кызды жактырып калсаң, кантип билдирсең, шариятта туура болот дейт. Апаңыз аркылуу, эжеңиз бар, тайэжеңиз, жеңеңиз бар, ошолор аркылуу. Жашыңыз канчада, канча балаңыз бар? Бизге кызык, албетте, деп коет. Мен 48демин, беш уул, эки кыздын атасымын.